Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, hurmatlı dostlar. Allah Teala Kur'an'da aytat, şeytan Allah'a üstünlük kılgandan kiyin Allah'tı estöyden unut kardı deydi. Şol adamlardı kaçan şeytan adamlara üstünlük kılgandan kiyin bunda çetik kol kalgandan kiyin аларга Аллахты эстөөнү унут карат. Алар унутуп баштайт. Аллахты зикир кылууну, ошо Аллахка моюн сунууну унутуп баштайт. Бирок аятта Аллах Таала айтат: "Эгерде шайтан сени унуттурса" дейт. Унуттурса, анда эскергенден кийин, эстегенден кийин залым ошол адамдар менен чогу отурба дейт. Мисал үчүн бул маселе кандай? Кимде ким ошол залымдар менен, күнөөкөрлөр менен чогуу отуруп калган болсо, унутуп киши отуруп калышы мүмкүн. Ушул унутууну айтып атат Аллах Таала, шайтан сени унуттурган болсо дейт. Анан демек эстегенден кийин булар менен отуруш керек эмес экен, эстегенден кийин болду алар менен отурбай кетип калды дейт. Бөлөк аятта Yusuf Aleyhisselam'ın okuyasında Allah Teala kavar beret. Aytat. Fe ensahu şeytanu zikra rabbih fe labitha fi sijni bid'a sinin. Bu yerde daha Allah Teala aytıp atat. Allah Teala aytıp atat. Şeytan anın Rabbusun eskerüğünü aga unutturdu deydi. Oşon üçün deydi. Türmede bir kança yıl daha kalıp gitti deydi. Yusuf Aleyhisselam türmede oturgan ahvalın kavar beriyordu Allah Teala. Oşul cedayı tutat, şeytan anı Rabbus'un estüğünü unutturdu deydi. O da şeytan da bu cerde iki cakaten mani çıkat. Oşul çoğu oturgan da türmede oturgan da çoğu oturgan biri türmeden çıkıp atkan da Yusuf Aleyhisselam ağa kayrılıp aytat. Meni dağı kocoyunun aslında eskirip koy deyip aytat. Kocoyunu attı baştı kişi olat. Bunda çetkanda bu yerde adaletsiz böyle oturganda estip koy deyip da şo barganda. Menin çıkışıma sebep bolup kal degen manide. Mına oşol kişini şaytan unutturup Yusuf Aleyhisselam'a aytkan sözdü. Oşonu oşo kocoyunu aytpay koygon üçün bir kança yıl dağı türmede kaldı degen bir mani çıkat. Ekinci manisi şeytan Yusuf Aleyhisselam'dan özünü unutunu saldı deydi. Kimdi estöğünü? Rabbus'un estöğünü. Bundan çetkanda bul kayrılığını tüzme tüz oşol Allah'a Allah'a kayrılbay oşol maselesin. Bundan çetkanda oşol kişi adamga, makluka oşol kayrılgandığı üçün Allah Teala bayağı tarbiye negizinde dağı bir kança cılga oşol türmede kaldırıp koydu degen dağı bir masale çıkart. Kıskası bu bizge gerekçir şeytan unutunu saldı deydi. Demek oşul dağı oşul masale misal üçün Musa Aleyhisselam menen oşol Musa Aleyhisselam'ın kızmatçı kızmat kılgan balası menen de gelet okuyası Öko safarga çıkkanda oşol bala Musa Aleyhisselam'a aytat. Şeytan bir gana şeytan meni unutturdu deydi. Oşol balıktı estöden unutturdu deydi. Ökönü jeyi turgan balık var bolçu. Anan bir yerge jetkende kursaktar açkanda oşol Musa Aleyhisselam balıktı suraganda çıkar emin jeylik degende kara balık canda yok bolat oşondo aytkan sözü bolat oşo kızmatçısın. Biz bayağı yerde oturgan yerde men unutup koyup durmun degen mayında aytat. Emi oşol unutuunu maga bir gana şeytan saldı deyip atat. Bul yerde de açık aykın Allah Taala kabar berip atat. Unutuunu salu şeytandan bol. İbn Kesir Allah Taala anı ırayımını alsın. Mına bul ayatın tafsirinde وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَس۪يْتَ деген Allah'tın ışıl sözünde eğer de unutkan bolsan Rabbin'de iste деген
ошол аяттын тафсиринде айткан Аллах Таала кимде ким ошол сөзүндө ишинде бир нерсени унуткан болсо дейт. Анда эмне? Аллахты эстесин дейт. Себеп дегенде унутуу шайтандан дейт. Кандай ошол Муса алейхиссаламдын окуясына келгендей, мени андан бир гана шайтан унуттуруптур деген сөзүндөй дейт. Себеп дегенде кимде ким унуткан болсо бир нерсени, Аллахты эстесе, бул Аллахты эстөө шайтанды кубалайт, кетирет. Эгер шайтан кеткен болсо, анда унутуу да кетет деген сөз. Ошон үчүн ким унутса, ошол замат Аллахты эстесин. Мисалы үчүн көбүбүзгө бул келбейт, ошо зикир кылыш керек, эң оңой зикир да. Мисалы үчүн бир нерсе унуткан болсо, эсте албай турган болсо, мисалы үчүн ла илаха иллаллах, жааллаху акбар, алхамдулиллах деп ошол мындайча айтканда Аллах менен болгон жүрөгүндөгү байланышын ошол маалда күчөтсө, шайтан ошол жүрөгүнө унутуу салуу маалында шайтан качат. Ошондо эмне? Унуткан нерсеси эсине келет. Бул мындайча айтканда мындай механизмдер да. Туура ошону эгерде кимде ким колдонсо, шайтан негизи эле Аллахты эстеүчүгө жакын жолобойт деген сөз. Демек бул унутуунун мындайча айтканда зыяндары өтө көп. Ошол унутууну салуу өзү чоң бир зыян жана унутуунун ичинде чоң зыяндар бар. Бул албетте дүйнөлүк дин жака зыяны бар жана дүйнөгө да бар. Дин жака биринчи эле эмне? Куранды окубайт. Куранды окугандан мисалы үчүн умтулбайт. Мисалы үчүн билбеген киши үйрөнөм деп умтулбайт. Окуганды билген киши окубайт. Окуган киши ой жүгүртпөйт. Демек бул эмне? Чынжыр болуп, ар бир кишинин кадырына жараша унутуу салына берет. Хадисте келет, Усман ибн Абил Ас деген сахаба айтат, күндөрдүн биринде пайгамбарыбызга келип айттым дейт. Көйгөйүмдү айттым дейт. Куранды жакшы жаттай албайтам деп айттым дейт. Дегенде пайгамбарыбыз айтты дейт, бул шайтандын себебинен деп айтты дейт, анын аты Ханзап деп айтты дейт. Ошол шайтандын Ханзаптын себеби менен сен Куранды жакшы жаттай албайтасың деп айтты дейт. Анан жакыныраак отур кел деп туруп, колун менин көкүрөгүмө койду дейт. Колун көкүрөгүмө коюп айтты дейт. Шайтан Усмандын көкүрөгүнөн чык деп айтты дейт. Мындайча айтканда эмне? Рукия дем салды да. Дегенде Усман айтат, ошондон кийин, ошондайча айтканда ошол дем салгандан кийин эмнени укпайын ошол замат жаттап калчым дейт. Мындайча айтканда эмне? Ошол унутууну салган көкүрөгүндөгү шайтан ошол рукия менен дем салуу менен чыгып кетти. Пайгамбарыбыздын баягы берекеси менен да. Жана унутуу бул унутуу менен пенде өзүн да унуткарат. Аллах Таала Куранда айтат: Насуллаха фа насияхум. Аллахты алар унуттушту эле, Аллах да аларды унутту дейт. Мындайча айтканда Аллахтын өкүмдөрүн жасаганды унутушту. Аллах тыйган нерсеге этибар бербей ошол нерсени кылышты деген сөз. Ошондо Аллах Таала аларды да унутту. Эмне менен? Жакшылык иштерине жардам бербей койду. Мындайча айтканда алар жакшы иш жасаганды унутуп калышты. Жана жаман иш жасаганды Аллах Таала унуттурбай койду. Ошону менен эмне? Кыямат күнү акыбалдары оордошот булардын. Албетте бул унутуу эмне? Капилеттикти, кайдыгерликти, бул динден жүз бурууну, Аллахты таануудан жүз бурууну жана сабатсыздыкты алып келет өзү менен бирге. Жана дүйнө жактан болсо эмне? Бул жакшы иштерди унутат киши. Жанакы Юсуф алейхиссаламдын окуясындай, эгер бирөө
bir жакшылыкты айтса, ошону кылып кой деп бул сооп болчу тиги айта турган кишиге. Бирок ошол жакшы ишти барып айтып коёюн деп унутуп калат. Мындайча айтканда дүйнөлүк жактан дагы бунун зыяны бар. Бир дагы бир маселе бар. Эс тутумду күчөтүш үчүн эмне кылыш керек деген дагы бир чоң бир маселе бар. Бүгүнкү күндө муну менен көп кишилер алек. Мындайча айтканда, орусча айтканда, как развить память. Ар кандай тренингдер бар, методдор бар. Бирок бир окуяны айтып берген канчалык акыйкат экенин билбейм. Бирок ошону уктум эле бир жолу. Америкада бир ошо мусулман кетип аткан экен, ошо метродо кетип атсам, бир ошо американец Куран окуп баратат дейт. Анан мен сүйүнүп, мусулман экен деп, анан суроо бердим дейт. Сен мусулмансыңбы деп. Десем, американец айтат, мен мусулман эмесмин деп. А сен Куран окуп атасыңбы деп айттым дейт. Оо, Куран окуп атам. Себеп, неге Куран окуп атасың сен? Эс тутумду күчөтүш үчүн деп айтты дейт. Ошол себептен кимде ким эс тутумун, памятин күчөтөм десе, анда Куран жатташ керек. Эң жакшы метод ыкма эс тутумду күчөтө турган бул Куран жаттоо. Себеп дегенде Аллах Таала бүт аяттарда айтып атат: "Эгер Аллахты эстесең, шайтан качат" деп атат. Зикир кыл деп атат. Зикирдин эң жакшысы бул Куран окуу. Демек ошо менен шайтандын нафс тарабынан, психикалык тарабынан кээ бир зыяндарын айтып өттүк. Эмки сабактан баштап чоң дагы бир бапка киришебиз. Бул болсо шайтандын денелик тараптан, мындайча айтканда телесный тараптан, телесный болезндерди, ооруларды алып келүү зыяндары жана шайтандын ыкмалары. Адаттагындай бүгүнкү дуабызды айтып кетебиз. Үйрөнүп кетебиз. Абу Саид аль-Худри, Аллах Таала андан ыраазы болсун, сахабадан келет. Пайгамбарыбыз айтат сахих хадисте, Имам Суюти рахимахуллах риваят кылат. Пайгамбарыбыз Абу Саид аль-Худриге айтат: "Мен сени бир сөздөрдү үйрөтөйүнбү?" дейт, бир сөздөргө. "Эгерде сен ошол сөздөрдү айтсаң, Аллах Таала сенин кайгыңды кетирет ошол сөздөрүн себеби менен, жана сен үчүн карызыңды өтөп берет" дейт. Мындайча айтканда, сен карызыңды өтөгөнгө жардам берет деген сөз. Айткын дейт монтип, эртең менен кечинде монтип айт дейт. "Аллахумма инни аузу бика мин аль-хамми валь-хузни ва аузу бика мин аль-аджзи валь-касали ва аузу бика мин аль-джубни валь-бухли ва аузу бика мин гулабати ад-дейни ва кахри ар-рижал". Пайгамбарыбыз айтып атат: "Эй Аллахым, мен сенден кайгы жана кападан коргону сурайм. Жана алсыздыктан, жалкоолуктан коргону сурайм. Жана коркоктуктан, сараңдыктан коргону сурайм. Жана карызымдын көйгөйүнөн коргону сурайм. Жана адамдардын мага үстөмдүк кылышынан коргону сурайм" дейт. Демек канча деген нерсе, карап келсек жуп-жуп менен пайгамбарыбыз айтып атат, септиген байланыштар бар: кайгы капа, алсыздык, жалкоолук, коркоктук, сараңдык жана карыздын көйгөйү жана адамдардын үстөмдүгү. Булардын байланышы бар. Бир байланышын айта турган болсок, пайгамбарыбыз айтып атат, коркоктук менен сараңдыкты бир айтып атат. Себеп дегенде, коркок киши эч убакта пейили келин боло албайт. Сараң болот дайыма. Себеп дегенде, пейили кенендик эр жүрөктүктү талап кылат. Эгер эр жүрөк болом десең, дайыма пейилиң кенен болуш керек. Эгерде сараң болсоң,
Sarandık özünün ardından korkaktık tap kılıt. Allah Teala bizi kayık kapadan saktasın, bizi alsızlıktan, jalkoluktan saktasın, bizi korkaktıktan, sarandıktan saktasın. Yine Allah Teala bizi karız tarızdı, tölögöngö, karız göygöyünün jardan bersin, yine adamlardı, mahluklardı bizi üstüyüzge koybosun. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Görüşkünce sağ salamat olunuzlar. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.